Акмат Сүйүнбаев атындагы балдар музыкалык окуу жайынын биздин конокторубуз келип отурат. Баса белгилеп кетели. Нуржигит мырзабыз дагы көпчүлүк эл таанып, эл оозуна илинип калган жигиттерибиздин бири, Өзгөндүн мыкты таланттарынын бири десек болот. Анда кезекти дагы бир өзүңүзгө берели. Менимче, аккордеонду алып, азыр катуу мындай ойлонуп, даярданып атасыз да, байкап турабыз. Кайсыл чыгарманы аткарасыз? Сиздер үчүн анда эмесе Гүлжигит Сатыбеков «35 жаш» деген ырды ырдап берели сиздерге. Эшик ачып какпай коңгуроо, салам айтып келди 35. Түбөлүккө эми коштоштум, 35им эми кайыр кош. Сүйүнсөң деле, күйүнсөң деле, өтөр экен бул турмуш. Жыргасаң деле, чуркасаң деле, өтөр экен бул турмуш. Ден соолуктан айырба, шүгүр кылып баарына, максат коюп жашап алдыга. Эй, бир тууганым, келчи деп, сүйлөшөлү жалаң жакшы кеп. Канча өмүр калды, ким билет? Убакыттын таппай эсебин ар бир адам сезип туябы. Берекесин ар бир күнүмдүн берсе экен деп дилейм Кудайым. Сүйүшсөң деле, күйүшсөң деле, өтөр экен бул турмуш. Чуркасаң деле, уктасаң деле, өтөр экен бул турмуш. Ден соолуктан айырба, шүгүр кылып баарына, максат коюп жашап алдыга. Эй, бир тууганым, келчи деп, сүйлөшөлү жалаң жакшы кеп. Канча өмүр калды, ким билет? Канча жашоо калды, ким билет? Нуржигитке дайы рахмат. Сонун чыгарма болду негизи.